Ассалому алейкум, ардактуу көрүүчүлөр, сүйүктүү достор, катталуучуларыбыз! Сиздер үчүн дагы бир тамашаны, видеороликти жаңы эле монтаждап бүттүк. Алдыда көрө аласыздар. Анан көрүп бүткөндөн кийин видео тууралуу ой пикириңиздерди комментарийге сөзсүз калтырыңыздар, ал биз үчүн абдан маанилүү. Лайк басканды унутпаңыздар, катталып коюңуздар биздин каналга, анан башкаларга да бөлүшкөндү унутпаңыздар, анткени башкалар дагы көрсүн, алар дагы күлсүн, маанайлары көтөрүлсүн. Бул биринчиден. Экинчиден, достор, кимге өзүнүн товарын же болбосо компаниясын, ишканасын жарнамалаш керек болуп жаткан болсо, мындайча айтканда, реклама керек болсо, бул жака номерлер жазып коем, түз чалсаңыздар болот же WhatsApp номер дагы иштейт, ошо WhatsAppка да жазсаңыздар, өзүм жооп берем. Анан тамадачылык кызмат боюнча, алып баруучулук боюнча бүт тойлордун бүт баардык түрүн алып барабыз, жакшы шаңдуу өткөрүп бергенге аракет кылабыз. Мындан ары дагы, достор, ушул каналда кызыктуу тамашалар, кызыктуу видеолор сиздерди күтүп турат. Андыктан эми көп сүйлөй бербейин, кийинки видеону көрүңүз. Эми кечээ эле алгам монучу, бир бөлөм саткан болчу, бөлөмөн алган болчумун да. Анан эч эле түшүнө албай атам могул жерге чейин. Могу эмне маркасын деле жакшы билбейм да. Бир бирөөгө айдатып келип, эми айдаганын билбей атам. Могуну караңыз, байке, мону моундай кылса ачылып кетип атат. Мына карасаңыз, моундай кылса ачылып кетип атат, түшүндүңүз да э? Эми мындан караңыз, уксаңыз мынаны, мына көрдүңүзбү? Ременди ал. Ременди, байке, жаңы эле алгам. Мына ремендичи, байке, могу Ош базардан алгам, байке, ремендичи. Бул машинанын ременин алмаштырыш керек. Ошол чыкындай. А машинанын да ремени болобу? Ооба. Ачсаң, капот болуш. А мен могу ременди десең, могу ременди алмаштырып алгам да өзүмдүкүнчү. Азыр каягынан ачылат, байке, бул неме, капоту? Бер каптамда. А могулбу э? Мен айдап баратканда эле могу жегим, могу желкем таалып атат да. Мен ойлоп атам, машинанын моторун алмаштырыш керек го депчи. Эмнеге? Билбейм, желкем эле таалып атат да. А не болбойт? Сен просто айдабаганга ошондой болуп атат да. Анан майын көрүп коюңузчу, мына майын. Азыр болбойт азыр. Устаган эми тургандай оталдыра электе коюш керек. Эми моуну карап көрүңүз, моуну мына кнопканы бассаң, моуну бассаң, могу терезе ылдый түшүп кетип атат. Эми моуну неме кылсаң, өйдө көтөрүлөт экен да. Е. Терезени айтам да. Моуну бассаң, ылдый түшөт, моуну бассаң, өйдө чыгат деп Анан коет. эмне болмок эле? Эмнеден болушу мүмкүн? Чеккенбизби? Э, байке, монучу, могу эмне анда мындай тегереткени бар экен да, мынаны карабайсыңарбы? Эй, анан тиягын бассаң, ылдый түшүп кетип атпайбы? Электроподъемник атайын да, бул кээ бирөөнүкү төртөө болот. Местоңан жылбай. Эмен инопланетянин машинасы эмеспи? Э, жок, байке, мен машина айдап көргөн эмесмин деп койгула. Ой, вообще. Азырчы мына от алдырганда. Сен механикке туруп канча айдайсың эми азыр? Ошо айдай албай атпаймынбы, байке. Эми могуну карасаңыз, мына жерде бир кнопкасы бар экен да. Моуну бассаң, бүт немелер, фаралар күйүп атат. Монусу күйөт, монусу да күйүп атат деп койгон. Кээде айдап баратсам эле, байке, дөңгөлөгү теренип кетип атпайбы. Кандай тегерен? Айдап баратканда эле карасам, дөңгөлөгү теренип аткан болот да. Ошондо тегеренгенде жүрөт да. Анан Мен мен айланганда жүрөт да. Анан мен ойлоп атам да, мындай эмне үчүн кетип атканда дөңгөлөгү тегерене берет депчи. Сен баары эле тегеренип атпайбы? Жүрүп бараткан машина дөңгөлөгү төбөгө айланып атпайбы? Ай, башка машиналардыкы эле айланат экен э. Сен айланбаса да жылмак менен отурган. Жок, мындай турганда тегеренбей эле турат го, мен деле ошондой айланбайт болуш керек деп. Жок, анча учмак менен. Могуну карасаңыз, байке, моундай кылганда могул жак жабылып калып атат да, моундай кылсаң, түшүп калып атат. Моундай болчу эмнеге, эмнеден болушу мүмкүн, байке, бул? Сен машинаны вообще билбейсиңби? Бул эме да, ошо атайын да. Жаап эметкен. А тияктарын бурап туруп түшүрөт экен да, карабайсызбы? Могул жак, могу арт жактарынчы. Бул эме турбайбы? Полный эме эмес. Э, байке, моуну могул жагынан эле кестирип алдырып койсом эмне болот, чтоб жүрөк айланбаш үчүнчү? Эй, болбойт андай анда. Машина жүрмөк белем да. Жүрбөй калабы машина? Жүрбөй да калат анда. Мына газ бойдо турбайбы? Могулар турат го, байке, могулчу ушул мешать этип атат да. Мындай машина ары бери айдагандан бери ушуну алынабы, мына алып салайын деп. Не надо, эметпей эле кой. Пускай тура берсин, эчтеке болбойт. Это могу специально да сага, могу, чтобы видеть могу. Жок, мындай машиналар менен жанынан өтүп кетип атканда ушул тийип калып, мына карасаң, сынып, нерин скотчтоп салдым да. Ушуну алып эле коюш керек болуп атат. А кантип алба сен? Мондай жиби бар экен да мына жерденчи. Ушуну алып туруп эле, могуну алып туруп эле, жанагы атка же эшекке басмайлы кылса жакшы болот деп айтышты да. Болот да, просто бул машинага керек да. А бул эмнеге керек бул? Ремень тагынасың да, болду, артын алдын айдаганда. Жанында отурган. Жок, могуну тартсаңыз, могуну тартсаңыз. Штраф салат буга. Кимге штраф салат? Сага штраф салат. Могуну бат тартсаң, моундай такалып калат экен да, жиндидей неме экен да. Жок, бул ушунда тартылат да, бул. Жиндидей немедей болот. Бул тартылат да тигичи. Анан мисалы сүзүп бирдеке болсоң, бул тияк чейин кое берип кетпейт ментипчи. Риск болгондо шаш кымак болот, лобовой түшпөйт ушунда отурган киши. Бул сөзсүз керек ремень деген. Алам десең, артында бар, ошону чыгарып ал. Ошону алып туруп бир уй байлаш керек болот же атка бир басмайыл кылгангачы. Ой, анын артында да болот. Жакшы болуп аткан да. Могу эмне дейм, дем, могуну чычкандын куйругундай кылбай, муну үзүп эле салайынбы, эке? Анткени Үзүп салса болбойбу муну? Ремень. Некрасивый да че то, карап көрсөмчү. Бурап алып саласың, бияктан ичине башка чаптайсың го, бетинден. Могул жактарын бир көрбөйсүзбү, байке? Могул жактан ушул жакты көргөндө эле көңүлүм айнып баштайт да, мындай жүрөгүм айланыпчы. Же кирне бирден кирип калган машинага түшүнүксүз, байке. Эми ал тазалап деле койсоң болот. Өзүң эле. Анан ошого түшүнө албай. Могу башында от алганда чик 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 деп атпайбы, байке? Ошону да түшүнө албай атам да менчи. Сиздики чыйкылдабайт да, э? Жок, чик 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 деп турган жын от алып кетет да. А меники болсо чики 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 деп кетип атат да. Чики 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 деп. Могуну карап турсаңыз, мен ушуга такыр башым жетпеди. Могуну бассаң, ылдый түшүп кетип атат могулардын баардыгычы, могулардын. Анан эшик моундай болгондо ачылбай атат да. А моуну бассаң, могу чыгат экен дагы, могу ачылып кетет экен. Бул эмнеден болушу мүмкүн? Мекс. Анан от алдырсаңыз эми, от алдырсаңыз. Дос, бул эмне шылдыңдаганың түшүнбөй калдым. Оңой атпайбы, эмне жабылганга ачып атат да, эмне вопрос? Микрофон көрүнүп турат го. Жок, биз пранк тартып атканбыз. Анан машинанын моунусу жабылганда кайра ачылбайт. Моун кара. Эмне Моун кара. шылдыңдаганыңар? Тамаша болчу. Оңой эле вопрос да. Камера тартып атат дегенде. Ийгилик, байке. Мен ушу машинанын бир жеринен эле жанагы карбюратор деген болот турбайбы? Карбюратор эскирип калганбы депчи, ошо карбюраторго эле май куюп койсо, анан үстүнө май куюп туруп от жагып койсо кандай болот? Машинаны жардырбайсың. Жарылып кетеби анда, э? Ооба да. Карбюратор эмес, сеники инжектор болуп турбайбы мына. Мына система могу. Ушуну эле алып туруп ыргытып керек экен да анда, байке, э? Эмнеге ыргытасың? Башым ооруп атпайбы болбосочу? Муну ыргытып салсаң, машина жүрбөй калбайбы? Машина жүрбөсө жүрбөй калсын, байке, менин башым жаман ооруп атат деп коюңуз. Токтотуп сал да алып. Монусун бассам, ой, мына карасаңар, шырк деп туруп эле монун баардыгы түшүп калып атат да. А мону бассам, шырк деп эле монун баары көтөрүлүп калып атат. Тура эле да. Неден болушу мүмкүн бул? Тура эле. Эми карагыла, мону монткенде эле эшик ачылып кетип атат да. Карасаңар, мына кара, мына монткенде эле эшик ачылып кетет. Потому что бул жабылган жок, бул ачылып калбады. Муну эметиш керек. Эми карап көрөлү, байке. Мону мен от алдырганды үйрөндүм, байке. Мону саят кетсин дагы, мону сайып туруп эле оңго бурасаң. Сизди көрүп калды. Кээде кол калчылдайт монтип. Эмне болуп атканын эч түшүнө албайм ушу. Өзүң неметип кой. Тазалап эле. Сиз башыңыз ооруганда эмне кыласыз, байке? Дары эле ичем, башка эчтеке кылбайм. Кечегиндечи, байке, тияктан айдап келейт эле, анан бир жерден өчүп калып атпайбы. А көрсө, тияктан артынан май куюш керек турбайбы. А мен жанагы магазинден май алып чыгып туруп куюп койсом, от албай койбоду, байке. Сумайбы? И. Сумай кыймак беле. Анан эй, жиндилер мага мынтип айтышпады, буга май куюш керек депчи. Май Айдап куюш. жүрдүң беле, көрдүң беле? Жок, мен мурда машина айдаган эмесмин да, байке. Ошого кыйналып атпаймынбы. Мону эми эмне кылам эми, монусун алып койсом, могул жака кичине шамал кирип жакшы болобу эле дейм да. Жок, болбойт. Мунун капоту жок, катуу болбойт. Жок, могу ысыбайчы, могу карабы, ысык болуп атат да. Бул ызыйт, ушунда ызыйт. Мындан да катуу ызыйт. Ошондо мына шамалдап турмак беле деген, мону алып эле койсокчу. Болбойт андай. Мына. Ремень. Иә. Ремень же, ременин ролиги. Ремень ролиги. Сен ремениңди жакшы эле тарттың беле? Ой, ремень жап-жакшынакай эле тарткан мен. Бекем элечи. Же ролик. Ролик. Видеоролик. Жок. Эме, мотор жакта ролик турат да, эки үч роликчи. Эки ролик турат да, ремень ошого кийилип. Ошол эме. А, бул жана Көрбөйлүкпү капотту? Капотту ачса, ачалы, көрөлү. Же. Капот ал эмес. Иә. Капот ал эмес мен. Жапаны. Таза. Рулду до конца тийсең опоркага. Рулду. Бурчу рулду. Могул жакабы же каяка? Иә. Нону бур. Бери бур нону. До конца. А, мына жакабы? Праваны ким берди эле сага? А? Праваны ким берди эле? Праваны тайынем алып бергендим мага сатып. Болбойт андай айдаган. Эмне болду эми, бурулдум? Бурдум. Түш машинадан. Болбойт. Түш. Э, бөлө. Hı? Сен деген. Э, сатканда нормально эле сатпайсың беле, ушинтип мени карачы. Сен өзүң түшүнбөй. Элдер айтып атпайбы мени. Мен саткам өз машинанычы. Өзү түшүнбөй атат да жерденчи. Кайнес алып берген да бунучу. Эмне, мына эмне болду эми? Иә. Бар, өчүр. Кайсы фарасын өчүрөйүн? Фара эмес. Ключтү токтот. Жок, мен буга саткам. 5 миң доллар негизи. Мен жанагындай «Форсаж» деген кинону көргөм да, байке. Ошондо машинадан мындай немелер чыгат го. Мондай бир жерлерден бир канаттар чыгат го. А буда андай деле жок экен, бирок 5000 долларга алып алыптырмын да, байке. Эме да жанагы. Кандай кылып ошондой кылса болот, байке? Суроо. Бул ким, байке? Бул ким? Мен машинам айдап эле кетип атат го, байке. Сиздин таанышыңыз эмеспи бул? Мен тааныбайм. Анан эмне, менин машинам айдап кетип калды бул? Таанышпайт элем, ана сиз го да. Э, байке, токтотуңуз, сиздин эле таанышыңыз окшойт бул. Э, байке, ушинтип эле менин машинамды мурдап кеттиңерби анан, байке? Отур, брат, астына отур, мен сени жекип коем. Астына отуруп атпайм анан, астына отурбайм, эмне, артына отуруп атамбы эми? Жагына отур, жагында отур. Астында эле отурам жанатан бери. Эй, могу монча эле от алып кетип атат деп кой. Карасаң, жаңы эле от алып кетти. Уксаң, уксаң, уксаң. Буга чейин машина айдадың беле? Бир да машина айдаган Э, сен эмесмин. бери Жок, түшсөң. сен азыр Жок, уксаң, тамаша уксаң, кылып атасың же сен өзүң ушинтип атасың? Ой, энең урай, жаңы эле от алды деп кой. Гүр депчи, жаңы эле от алып кетти да. Азыр Жаман сонун чыгылдаган машина. жок, көрдүңбү? Ременин тартып оңдоп койду, но байке, рахмат де. Рахмат, байке, силерге. Чоң. Отур. Рахмат, байке. Отур, айдабайсың сен. Эй, мен айдаганды билем, просто могу терезесинен эле таң калып атпаймынбы? Монтсе мылды ичет. Карасаң, бир кызыктай болупчу. Мондай кылсам өйдө чыгат деп кой. Эй, таң калам деп кой. А, мону басып койсом эле мондай ылдый түшүп калып Алдына атпайбы. отур, бар. Я. Алдына отур сен. Тил жанына отур. А мен машинаны ким айдайт? Мен айдайм. Мен айдайм. Мына мен машинамды тарт. Э, мен бөлөм айдаганды билет да. Айдан. Мен деле билем, ооба. Андан эмне, чыдап коесуңбу? Мен сага таксинин акчасын берейин. Карасаң, э, могу карасаңар, бул моундай болбой эле, жөн эле моундай болуп атат деп кой. Эй, сен качсаң, мына аны мындай кылат. Мына. Э, бир нерсени. Ай, э, муну каяктан рулду бураганда эле ушундай болобу? Уй, э, сен каччы. Каччы. Жок, э, жөн. Кээдечи көңүлүм айланат деп кой. Ошол эмнеден болушу мүмкүн, э? Мен ойлоп атам, бактан го депчи. Көңүлүңбү? Жүрөгүм айланат да, кускум келипчи. А могу бакты текшертсем, бак нормально эле деп атат да. Жүрөгүң айланса, боюңда бар го дейм, брат. Тамаша. Э, брат. Я. Меники эмес болчу да бул. Тиги эмне айдап кетип калды, э? Тааныш эмеспи? Сенин таанышың го дейм бул, э? 04854. Бетин деле жаттап калдым, брат, показания бере алам. Эмне, алып келеби бул кайра? Билем, брат. Эң дурай, менин машинам өткөндө да ушинтип айдап кетип калган деп кой ушул адамчы. Анан кийин мен айдап келе бергем ушундай кылыпчы. 854. Бул сенин эле тууганың эмеспи? Жок. Мен эмне кылам эми? Бул бираттамайсыңбы? Мен ачкычым дагы ошодо кетип калды да, машинада кетип калды да. Ошо мени отолдурду да. Мен да отурганын байкабай калдым. Бул эмне, шашылыш кетип аткан эмне бир жака? В принципе, жакка катнасам. Менин акчам да жок да, брат, эмне кылам эми? Жол киреби? Жол киреңе берейин, брат. Өткөндө да ушинтип айдап кетип калган деп кой, бир тойго барсамчы. Тойдун алдынан эле ушул мени коркутуп жүрөт постоянно. Өзүң эле дос келериң го да, постоянно айтып атсаң. Тамаша, брат. Тамашалап кой, тетигине камера тартып атат бизди.